Elnur Akuluyeva, ıy, sözü jok til. Balamdın ak ekenine işenem dep jürüp, akırkı sözün ayta albay armanduu ata ketti bul dünyodon. Oğlumdu arbaliyeden jaratkanım saktasın dep jüzünen süyü albay ene ketti bul dünyodon. Atam erkindike çıkat dep atasın kütüp jürgön uulu ketti bul dünyodon. Bugün alar da ıylaşsa gerek. Japarov. Жээнбеков өз арызы менен кетсе экс-президент деген макамы калат. Сооронбай Жээнбеков өз арызы менен кызматынан баш тарткан соң экс-президент деген макамын сактап калат. Бул тууралуу 10-октябрда парламенттин кезексиз жыйынында премьер-министрликке бекиген Садыр Жапаров маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында эгер мыйзам бузууга барганы аныкталбаса Жээнбековго эч кандай куугунтук уюштурулбайт. Жапаров ошондой эле ишембиде Сооронбай Жээнбеков менен жолугуп сүйлөшкөнүн жана ал өз арызы менен кызматтан кетүүгө макул болгонун билдирди. Сооронбай Жээнбеков өз арызы менен кызматтан кетсе экс-президент деген макамы сакталып калат. Эгер импичмент менен кетсе кылмыш иши козголмок, деди Жапаров. Ал ошондой эле кийинки президенттик шайлоого катышуу боюнча азырынча чечим кабыл ала электигин кошумчалады. 10-октябрда Жогорку Кеңештин депутаттары аларча мамлекеттик резиденциясында кезексиз жыйынга чогулуп, премьер-министрлик кызматка Садыр Жапаровду бекитти. Бул жыйын жүрүшүндө парламент спикери катары жарыяланган Мыктыбек Абдылдаев кызматын тапшырганын билдирди. Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков өлкөдө мыйзамдуу өкмөт түзүлгөндөн кызматтан өз арызы менен кетерин жарыялаган. Эгер мындай жараян ишке ашса, парламент спикер жоктугуна байланыштуу премьер-министр өлкө башчысынын милдетин аткарышы керек. Бул ак азаттык чекит орг. Камчыбек Ташиев кайсы кызматка барары тууралуу суроого жооп берди. 10-октябрда Камчыбек Ташиев журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, кайсы кызматка барары тууралуу сүйлөшпөгөнүн билдирди. Ал премьер-министр жана президент чечим чыгарарын айтты. Садыр Нуркожоевич менен мамлекетте мыйзамдуу жолго кайтарып келүү боюнча чоң үмүтүбүз бар болчу. Кызматтарды бөлүшү тууралуу эч кандай сүйлөшүүлөр болгон эмес, деди Ташиев. Ал кийинки шайлоолорго сөзсүз катышаарын кошумчалады. Бул ак баракелде чекит орг. Кылыч Шанаев. Адахан Кимсанбаевич айткан күн ушул. Мыйзам талаасына өтөлү деп какшап келди. Бериң уккан жоксуң. Билеги жоондор, ал жактан, бул жактан, капталдан чыгасыңар да мен отурам, басып алам дейсиңер. Мадумаровдун көрөгөчтүгү жана саясаттагы тажрыйбасынын белгиси, билип билбей кыйкыра бересиңер, эмне үн катпайт деп. Бардык жерде айтты, мыйзам талаасына түшөлү деп. Эгерде бардык лидерлер макул болгондо, эбак эле өлкөдө мыйзамдуулук орномок, жеке кызыкчылыктардын артынан мыйзамдуулукка ээ боло албай жатканбыз. Калыстык үчүн координациялык кеңештин төрагасы катары техникалык өкмөткө ат салышпайм деп баса белгиледи. Калыс болсо ушунчалык болор. Жападан жалгыз бүтүн Кыргызстан партиясы өтүп чыгып, мен эл тараптамын деди го. Башкасы болгондо кол чапмаксыңар. Өттүк деп майрамдаган да жок башкаларга окшоп. Бүтүн Кыргызстан партиясы элдик партия экенин көрсөттү. Мекенчилдерге ийгилик. Жапаров жакшы иштейт, Кудай буйруса. Ильяс Анарбаев. Сооронбай Жээнбеков кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн тарыхында эң чоң бурулушту. Тагыраак айтканда эң эле эл үчүн пайдалуу ишти аткарды. Биринчи иши элине ок атпады бийлиги үчүн. Экинчи иши досу болсо да чоң коррупцияга байланышы бардыгы үчүн ашаны камады. Үчүнчү иши элдин талабын аткарып, эл каалаган инсанды премьер-министрликке шайлады. Жана жакын арада өзү дагы отставкага кетерин билдирди. Бул деген президенттик тактыны дагы жаңы шайланган эл уулуна өткөрүп берүү дегени. Албетте президентте башка жолдор дагы көп эле, бирок ал эң адилеттүү жолду тандады. Анын бул кадамдары Кыргыз Республикасынын тарыхына алтын тамгалар менен жаялары айдан ачык. Президенттин бул кадамдары өтө чоң айкөлдүк. Дагы бир айта кетчү сөз. Мен президенттин кандидатын башында колдогонмун, жан дилим менен. Ушул адамды күткөн элем. Самара Каримова, ырчы. Сооронбай Шарипович, эң акылдуу, сабырдуу президент. Жаманды көрмөйүнчө жакшынын баркын билбейсиң. Акыркы окуялардан улам уюткулуу улуу элдин уулдарына акыл эс, ар намыс, эл жерге тынчтык тилеп Ала тоонун тамыры солкулдап, ар бир кыргыздын жүрөгү ооруп турат. Алакандай элибизге тынчтык керек.
Кыргызстан бул күндөрдө чоң сыноодон өттү. Улуу ойчул Конфуций, төрөлүү жана өлүү тагдырга жазылган. Ал эми атак даңк менен бийлик бул Кудайдан деген. Калк башкарып хан болуу да улуу жараткандын буйругу. Тагдыр табыштаган жоопкерчиликтүү жол оңой болбосун да билебиз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, 4-5 күндөн бери Аллахымдан башыңызга чоң сыноо келди. Жаштардын күчүн, энергиясын, жаштардын жаштыгын пайдаланып, түпкү максаты бийликти көздөгөн түрдүү саясий күчтөр өлкөбүздүн тынчтыгына бүлүк салып, башаламандык жаратышты. Бирок баарын теңдеп карап турган улуу жараткан бар. Сиздин күнүнө 5 маал башыңызды саждага коюп окуган намазыңызда тилеген ыйык тилегиңизде кыргыз элинин тынчтыгы, жаркын келечеги бар экенине, Кудай алдында айбериңиз зару, дилиңиз таза экенине ишенем. Алакандай кыргызды сай-сайга бөлүп, арсыз максаттарын ишке ашырууну каалаган эрендердин элине канчалык күйгөнүн көрдүк. Бир бүтүн журтту түндүк түштүккө бөлгөн трайбалисттердин анык жүзүн көрдүк. Элим деп сүйлөгөн жалган патриоттордун максаты бийлик, байлык, мансап, кызмат экенин көрдүк. Баатыр болгон азаматтардын чыккынчылыгын көрдүк. Кыргыз Республикасынын легитимдүү президенти сизсиз, эл тандаган ажоо сизсиз. Мекен жалгыз, Кыргызстан бирөө гана. Мекенге тынчтык керек, бизге сиз керексиз. Дагы бир жолу акылдуулугуңузду, сабырдуулугуңузду, тажрыйбалуулугуңузду көрсөтүп, өлкөбүздү сактап каласыз деп ишенебиз. Бардык иштер мыйзамдуу жол менен, укук талаасында гана чечилерине ишенгим келет. Адам аласы ичинде дейт, айланаңыздагы абийири ылайланган, амалкой адамдардын ак карасын билип алдыңыз. Ар бирине Кудайдан жетсин. Эл көрөгөч, эл калыс, сиздин эмгекти тарых тастыктасын. Тынчтык жолунда өлкө башында өзүңүздүн жана эл тандаган премьер-министр Садыр Жапаровдун чындыктуусуна биригип, Кыргызстаныбыз, эл журт оор күндөрдөн чыгалы, өлкөдө тынчтык орносун. Жүрөгүмдө Кыргызстан. Сизди терең урматтап, Самара Каримова. Булак Назарнюс Чекеткейжи. Рыскелди Момбеков ыйлап жиберди. Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков шайлоонун жыйынтыгына каршы болуп, башаламандык уюштургандардын катарында турат. Момбековтун туугандар мени курсан билет, үч төңкөрүшкө катышканмын, бийлик үчүн өлгөн эмесмин деп ыйлап жиберген тасмасы тарады. Эске сала кетсек, Борбор калаадагы башаламандык боюнча ыкчам тергөө иштеринин алкагында президенттик аппараттын мурдагы башчысы, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев өзү жана эки жан сакчысы Курсан Асанов, Фарид Ниязов, Сапар Исаков кармалды. Бул тууралуу 10-октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматы кабарлады. Булак Назарнюс Чекеткейжи. Башкы прокуратура 6-октябрга караган түнү абактан чыккандарга эскертүү берди. Мекеменин басма сөз кызматы 10-октябрда тараткан билдирүүдө алар судьяларды жана абак администрациясын урттук муку алабыз, өлтүрөбүз деп коркутуп, жазасын аткарып жаткан жайлардан мыйзамсыз түрдө чыгып кетишкенин маалымдады. Бул тууралуу Азаттык билдирди. Ошону менен катар башкы көзөмөл органы абактан мыйзамды бузуп чыгып кеткендерге карата Жазык кодексинде жаза чаралары каралганын эскертти. 6-октябрга караган түнү абактан мыйзамсыз чыгып кеткендерден өз ыктыяры менен кайра кайтууну талап кылып, эгер бул талап аткарылбаса катуу чара көрүлө тургандыгын кабарлады. 4-октябрда Кыргызстанда кезектеги парламенттик шайлоо өткөн. Анын жыйынтыгына нааразы тараптардын митинги 6-октябрга караган түнү президенттик аппараттын жана парламенттин кеңсеси жайгашкан имаратка кирип баруу менен аяктаган. Ошондо Атамбаев жана аны менен кошо камалгандар абактан чыгышкан. Мындан тышкары бир катар башка адамдар да чыгып алышкан. Алардын арасында 10-октябрда премьер-министр болгон Садыр Жапаров да бар болчу. Жапаровдун жактоочулары анын бошонуусу мыйзамдуу болгонун белгилеп жатышат. Атамбаев жана анын тарапкерлери 10-октябрда кайра камалышты. Булак Назарнюс Чекеткейжи.